Чоң ата. О. Мен сизге бир окуя айтып берейинби? Ал эмне болгон окуя экен? Эмне кызыктуубу? Ооба да. Айтчы, кызыктуу болсо угайын, айтсаң. Чоң ата, бир кыздын эжеси жигити менен үйлөнөм деп аябай даярданат экен. Анан? Анан сиңдисине аппапакай болгон свадебный көйнөгүн үтүктөй салчы деп берет экен. Анан ошол сиңдиси шашып атып көйнөгүн үтүккө күйгүзүп алат экен. Кап, абайлап эле үтүктөсө болмок экен эми, ал атайын даярданып атса эми атаны куурагыраак этет деп эле үтүктөсө болмок экен. Анан эмне болуптур? Эмне болмок эле? Сиңдисин башка үтүк менен бир кой өлтүрүп салыптыр. Шордуу десе. Көйнөң менен кара жерге кир. Анан эмне болуптур? Анан эжеси коркуп кетип балконго чуркап чыкса, подъездге жигити кирип келатканын көрүп калат. Эми малекет болбоду. Эми эмне болот эми? Эмне болот эле, чоң ата? Ызаланып бешинчи этаждан секирип кетет. Эми күйсө күйүп турду, ал кыз эмнеге секирет потом? Кыз да секирип кетиптирби? Анан жигити үйгө кирип келип сиңдисинин өлүп жатканын көрөт. Биягын караса үтүк жатат, биягын караса көйнөк жатат. Караса балкон ачык турат. Анан балконго чуркап чыгат. Балконго чыгып жерди караса, сүйгөн кызы өлүп жатат. Ай, шорду, шорду, куурагыр экен да, шорду. Шоруң менен эгер куурагыр экен да, бир куурагыр. Ал эчтеке эмес, чоң ата. Бала дагы ызаланып балкондон секирип кетиптир. Анан бала дагы өлүп калып атабы? Өлөт да, бешинчи этаждан секирип атса. Ого, каяктагы мен айтып атасың, бүт эле кырылып калган турбайбы, бүт эле кырылып калган турбайбы? Свадьбаң менен кара жерге кырылып калган турбайбы? Ошо? Ошентип 20 жылга соттолуп кетиптир. Ким соттолуп кетиптир? Чоң ата, үтүк.